10 январда өткөн президенттик шайлоодон кийин Кыргыз Республикасынын өкмөтү толук курамы менен отставкага кеткен. Андан соң жаңы өкмөт башчылыкка эсеп палатасынын төрагасы, көп жылдар бою мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин жардамчысы болуп эмгектенген. Олукбек Мариповдун талапкерлигин жогорку кеңештеги көпчүлүк коалиция жактырды. Марипов жогорку кеңеште өзүнүн жаңы өкмөтүнүн курамын тааныштырып, жана 22 министрликтен 16сы калаарын айткан. Мындан соң азыркы иштеп жаткан айрым министрлердин ордуна башка жаңы министрлер дайындаларын айтты. Энергетика министрлигине көрсөтүлүп жаткан Кубанычбек Турдубаев буга чейин Чыгыш электродо, андан соң Север электродо, энергетика министрлигине министр жана орун басары болуп иштеген. Ошол учурда мамлекеттик бюджетке 137 миллиард сом зыян келтирген. Мына ушундай мамлекеттик бюджетке миллиардтап зыян келтирген адамды кайрадан эле министрликке сүйрөп келүүнүн эмне зарылчылыгы бар эле? Же бул кишиден башка министрликке иштей турган, билимдүү, жебеген, тонобогон, таза иштеген татыктуу кадр табылбай калган өңдөнөт. Сиздин өкмөтүңүздүн курагына менде маселе жок, курамына маселе бар. Айтыңызчы, энергетика министрин сизге ким сунуштады? Энергетика министри бүгүнкү күндө урматтуу президентибиздин энергетика боюнча кеңешчиси. Мен өзүм да жакшы билем, биз муну кеңешип чечтик. Бул киши Темир Сариев премьер болуп турганда кеңешчи болгон. Анан энергетика министрин жоюп жиберип холдинг таап келген. Холдингдин эртек маселеси кандай болот? Холдинг боюнча биз азыр кечеде айтып өттүм, коалицияда комитетте. Азыр бир-эки мыйзамды өзгөртүшүбүз керек экен, акционердик коомдор боюнча. Сиздер колдоп берсеңиздер, 9 энерго компания боюнча кардиналдуу өзгөртүүлөр болот. Совет директоровтору 27, совет директоровдун ордуна 3 совет директоров болот. Бул жерде кечеде айттым, азыр алдын ала оптимизацияны эсептегенде эле 2 миллиард сом ал жерде акча каражат чыгып атат бир жылда. Эми 137 миллиард өлкөнү карыз кылган энергетикада бул Восток электрода иштеген, Север электрода иштеген, энергетикада заң болгон, министр болгон, эч натыйжа бербей холдинг тап келип 5 жыл эксперимент кылды. Холдингке бир жылда канча акча кетет для содержания? Холдингке мен азыр цифраны унутуп атам, бирок чындыгында холдинг боюнча дагы бир топ жумушту жасайбыз, анткени 9 компаниянын үстүндө турат холдинг. 9 компаниядагы акционердик коом, холдингдагы акционердик коом. Туура. Ошон үчүн биз бул боюнча дагы азыр тактап туруп, сиздер менен кеңешип, структураны түзөбүз. Сиз билбесеңиз мен айтып коеюн. Мурда 73 киши иштечи энергетика министринен, бир жылда 23 миллион сом кетчи. Азыр 40 киши иштейт, 50 миллион сом кетет. Эмне керек бар эле? Канча киловатт электр энергиясын өндүрүп чыкты холдинг? Жок, Рыскел Чыныбекович, бул холдинг энергетика өндүрбөйт. Тескерисинче бул ошо компаниялардын эсебинен жашайт. Муну экөөбүз жакшы билебиз. Эмнеге жашаш керек бул? Элдин эсебинен жашаш керек. Жок, бул жерде азыр 27 совет директоровду кыскартсак, ошонун ордуна 3 совет директоров, ревкомиссия, госзакупка маселесин биз бир жерге алып келебиз буюрса. Улукбек Асамедович, сиз албай атасыз да. Эми бул чынын айтканда коррупциялык мыйзамсыз түзүлгөн орган да. 5 жылда эчтек кылган жок да, акча жегенден башка. Это же аппендицит да. Бюджетке. Рыскелди Чыныбекович, мындай кылбайлыкпы? Азыр энергетика министрлиги түзүлсүн, андан аркысын сиз менен кеңешип жасайлык. Өнөр жайды кошуп койдуңуздар да, өнөр жайда канча киши эмгектенет? 7 же 8 Энергетика комплексте азыр 16.350 адам иштейт. Жо, өнөр жайды айтып атам мен сизге. Министерство энергетики и промышленности атпайсызбы? Мен жооп берейин, конечно. Мындай кылайлы. Азыр бүгүнкү күндө ГКПН иштеп атпайбы, как член правительства. Бирок ГКПНде ачыгын айтканда бул бир гана недропользование боюнча иштеп атат да. Жетекчиси, ичи бар, эми экөөбүз билебиз да. Геологиянын зданиясында отурат. Ошон үчүн биз энергетиканын өзүн да өнөр жай катары. Андан сырткары мына канча көп өнөр жайлар бар. Ушуну сиз айткандай мен маселени түшүндүм. Энергетика боюнча өзүнчө бир структура, өзүнчө бир зам министр иш алып барат да. Койчу көп болсо кояр эмелет деп мына Гартек бар, Фуги бар, холдинг бар, госкомитет бар. Төртөө тең отурат. А биз карыз момундай. Тыштан келген карыздын 70% ушу энергетикке туурабы? 2 миллиард доллар карыз кылды. Анан ушу Ширшовдун схемасы иштеп атасыз, Ширшовдун схемасы, Ширшовдун адамы, Ширшовдун кадамы, Ширшовдун заманы келип, свет өчүп атса, анан ушул энергетиканы эң баткакка келип тыгып койгон кишини кайтып келатканга кандай кажет бар эле? Башка кадр жокпу? Энергетиканы билген. Рыскелди Чыныбекович, ушул Гартек, ГКПН, холдинг, баары чогултуп бир министрлик түзүп атат да. Бул жерде азыр
канча статс-секретарь бар, канча орун басар бар, ушулардын баарын биз ойлонуп жасап атабыз. Азыр биз энергетика боюнча мен ачык айтып коеюн, кардиналдуу маселелерди чечпесек, жакынкы жылдарда чоң бир көйгөйлөр жарылат бизде. Азыр импорт маселеси боюнча мына эртең бүрсүгүн Казакстанда встреча болот экен, өкмөт башчыларынын. Бул импортты чечип, биз жана сөзүмдү айтпадымбы, биз кичи кестер, башкаларды азыртан ойлонбосок, ооруну жашырсаң өлүм ашкере дейт, анда биз муну эл менен ачык чечебиз буюрса. Туура, Улукбек азыр бул тапта реформа керек. Азыр биз 5 сомдон алып атабыз казактардан, элге 2 сомдон сатабыз. Бул чындык да. Суу сактагычта суу жок. Эртең чоң кризис. Рискелчен, бул калп. Казакстандан биз 5 сомдон алган жерибиз жок. Канчадан алып атабыз? Казакстандан 2 сомдон 14 тыйындан алынат. И ошол баарында биз азыр жакын күндөрдө сүйлөшүп, биз негизгиси Токтогулдагы суу сактагычта сууну үнөмдөшүбүз керек. Равшан Сайбиров ушул жерде айтты го 5 сомдон алып атабыз деп. Аны мен тактайын, ким айтты 5 сомдон деп алып аткан. Тактайлы макул. Эми ортомчулар ошентип алса керек да багында. Энергетика министрлигине жаңы көрсөтүлүп жаткан Кубанычбек Турдубаевди 2004-жылы Ысык көл Каракол шаардык Ысык көл облустук сот коллегиясы тарабынан өтө оор зыян алып келгендиги үчүн айыптуу деп табылган. Ал жетегүздө ушул тармакта иштеп жаткан кезде 30 миллион 160 миң 100 сомдук электр энергияны зыянга учураткан. Ал өз күнөөсүн мойнуна алган. 2014-жылы Кубанычбек Турдубаевдин бул иши боюнча Жогорку Кеңештин ошол кездеги депутаты Өмүрбек Текебаев айтып чыккан. Мамлекетке миллиондоп, миллиарддап зыян келтирген адамды кантип кайсыл бет менен кайра министрликке алып келип жатышат? Турдубаев Кубанычбек Апышевич 1972-жылы төрөлгөн. Чүй областынын Старая Покровка айылынын тургуну. 2004-жылы Ысык көл Каракол шаардык Ысык көл областынын сот коллегиясы тарабынан төмөндөгүлөрдү ушул тастыктаган. Өтө оор зыян алып келгендиги үчүн айыптуу деп табылган. Анын айыбы жетегүресинин начальниги болуп отуруп 30 миллион 160 миң 100 сомдук электр энергияны жок компанияларга жазып списать этип берген. Несуществующие компаниялар. Бул эми ошондой технология болгон. Электр энергияны бирөөлөргө сатат, сауналарга сатат, Казакстанга сатат. Электр энергия чыкканда, кеткенде, аны кана дегенде айтат, бул дейт эл төлөбөй койду деп, эч жок фирмаларга жазып коюп, ошентип потеряны 49%ке чейин чыккан энергиянын жарымын ушинтип урдап жүрүшкөн. Мына 30 миллион сомду урдады деп айтса болот. Күнөөсүн толугу менен мойнуна алып отурат. Апелляциялык сот жазып атат, отказать в просьбе деп. Ал мен акмын дегенде ак эмесмин деп, ага жок деп, күнөөсүн мойнуна коюп, бирок Конституцияны сыйлаган судья экен, Конституциянын 10 жылдыгынын урматына кабыл алынган амнистия деп туруп, жазактан бошотуп жиберди. Энергия компанияларда бизде коррупция абдан чоң. Эң чоң тендерлер мына ошол жерде өтөт. Тилекке каршы алардын кармалган кылмыш кылгандардын бири дагы камалбайт. Тескерисинче чоң оюшат. Мисал 30 миллионду списать этип урдаган адамды министр кылабыз деп азыр баары чуркап ушул жерде актап жүрүшпөйбү? Жаш кезде ката кете берет. Соттолуп калса аны кечирип, келечегине балта чаппайлык деп чоң трибуналардан айтып атпайбыз. Биз айтып атабыз, балта чабыш керек. Мейлеп туруп тамырына чабыш керек. Мындайлар жок болуш керек арабызда. Кыргызстандын тарыхында транспорт жана жолдор министрлигине биринчи жолу аял министри сунушталып жатат. Министрлик кызматка сунушталып жаткан Гүлмира Абдыралиева жол боюнча жаралган көйгөйлөрдү чечкенге дарамети жетеби? Жол тармак министрлигине жол кишиси барган дурус го дейм. Мурункуда жолчу эмес болчу. Азыркыда жолчу эмес. Рыскелди Шыныбекович, Украинанын президенти «Слуга народа» деген фильмде биринчи катышты го, Ошол жерде жол министрин чакырып не кылды? 1 миллиард акча берди. Ал замына чакырып жарымын берди. Ал Дыдыхан чакырып 250 миң берди. Акыры жанагы аял киши жолду оңдогонго акча жетпей калды го. Бирок бизде жол салбай эле кол салып атпайбы? Именно ошон үчүн ушул айымга бербейликпи мүмкүнчүлүк? Көрөйлүкпү 2-3 айда. Анан конечно, кимди койсок деле элге жакпашы мүмкүн, бирок именно менеджер иштесе жыйынтыгын көрөйлүк да.
Ал эми жогорку кеңештин депутаттары өкмөт башчылыкка дайындалып жаткан Улукбек Мариповдун жаңы өкмөт курамын талкуулап жатканда, Мариповдун өкмөт башчылыкка келишине каршы болгон активисттер Ак үйдүн алдына митингге чыгышты. Койсойлар, дежурный экен деп айтат экенсиңер. Ушуну тартып, мен атайын ушуну угуп алып кече тайраңдап тойлоп атып эле кечинде келе калып уктум. Улукбек Мариповду өткөрдү деп. Ошол эки эскилерди жоготпоюнча кыргыз эл оңолбойт. Биринчиден, экинчиден Иса Өмүркулов отуруп алып туруп 40 жылдан беркинин баарын Зимпол келип козгоп атат деп айтып атасыңар. Мен лично каршымын, козгосун эмне силерди жесин деп коюп койсунбу? Жоң койгула, жыл өтүп кетти, убакыт өтүп кетти деп жесин деп коюп койсунбу? Эмне үчүн кетпей атасыңар силер? Бир. Экинчиден силер эмгичекте айлык алат экенсиңер. Бул айлык албай иштейбиз деп айтпадыңар беле? Айлыгыңарды могу кыйналып баласын операция кыла албай, детдомдо жүргөндөр, колунда эчтеке жокторго которгула азыр неметилен да. Силердин акыңар жок айлык алганга. Иштесеңер иштегиле. Үчүнчүдөн Мовреки Мариповду көрдүңөрбү интернеттен эмне деген гана сөздөрдү чыгарып атышат. Ошонун баарын жоgoткула. Октябрь, ноябрь, декабрь, январь 4 ай болду. 4 ай болду бийликке. Элдик бийлик орногонуна 4 ай болду. Биз сүйүнүп жүрөбүз баарыбыз. 4 айдан бери элдик бийлик орноду. Элдик бийлик орноду. Садыр Жапаров президент болду. Эми элдик бийлик орнойт. Таза кадрлар келет. Жөндөмдүү колунан иш келген кадрлар келет десек, тапкан кадры тиги Улукбек Марипов. Бул бүтүндөй революцияга көө жапты. Садыр Нуркожоевду уят кылды булар. Садыр Нуркожоев сизди булар деген провокацияга алып бартат. Экономикалык кризиске алып бартат. Бул бала бул жумушту тарта албайт. Өкмөт башчылык жумушту алып бара албайт. Колунан келбейт. Адис эмес. Ой, Асылбек Шарипович келсин, Адис болсо, иштей алса, кыргыз элин сүйсө, ушул эл үчүн мен күнү түнү иштеп, резинка өтүк кийип, колум менен бок мыкчып иштеп берейин деген киши болсо болду да бизге. Бизге айырмасы жок. Түндүктөн болобу, түштүктөн болобу, Сузактан болобу, Жалал Абадтан болобу, Таластанбы, Көлдөнбү, айырмасы жок. Биздин ичи күйгөнүбүз ошол болуп атат. Адис эмес. Тиш доктур келатат, тиш доктур. Көздү дарылайм деп, тиш доктур келатат. Тиш доктур кантип көздү дарылайт? Ал жулганды эле билет шакылдатып. Көзүңдү жулуп алсынбы? Канчалык нааразычылыктар жаралбасын, жогорку кеңештин депутаттары премьер-министрлик кызматка Улукбек Мариповду жана ал сунуш кылган өкмөттүн программасын, түзүмүн жана курамын жактырды. Аларды бекитүү тууралуу токтомдорду депутаттар бир добуштан колдошту.